7-март 2024-жыл, Бишкек шаары. Алдыда кечки курстарга көз жүгүртөбүз, туугандар. 7-мартка карата момундай тюльпандар, розалар Бишкектин баардык жерлеринде ушундайлар көбөйүп кетти. Майрам болуп атат өзүнчө. Курс ылдый өйдө болуп атат, туугандар. Эртең менен 98 болсо, азыр бир аз түшүп калган. Анда эмесе чогуу көрөбүз. Оң тарапта кызыл «Подписаться» кнопкасы бар, ошону басып, коңгуроочону басып койсоңуз, бизге катталган болосуз. Эгер чынында курс валют көрөм десеңиздер, туугандар, анан көрбөйлөрдү менен жазып, андай мындай дегениңиздер, акырын чыгып кете берсеңиздер болот. Айыл банкта доллар 89,40, евро 97 сом 30 тыйын, рубль 09,77. Насип бир: доллар 89,50, евро 96 сом 50 тыйын, рубль 97,50 тыйын. Финка банкты көрсөңүздөр, туугандар, мисалы үчүн, Финка банкта 98 тыйын болуп турат. Мына, туугандар, доллар 89,40, евро 96 сом 90 тыйын, рубль 98 тыйын. Финка банк. Саат Бишкек убактысы боюнча 16дан 3 мүнөт өттү, туугандар. Азыр калган обменкаларды көргөзүп беребиз. Бул жерде Манистрим акча алмаштыруу жайын көрүп алыңыздар. Доллар 89,50, евро 97 сом, рубль 09,76, фунт 113 сом. Байтүшүм банкта доллар 89,30, евро 96 сом 60 тыйын, рубль 97,50 тыйын. Бул Кут акча алмаштыруу жайында болсо, доллар 89,50, евро 97 сом 20 тыйын, рубль 09,67. Булар дагы кандай коюшту, өзүлөрү билбей калды окшойт, курс боюнча, рубль боюнча. Анын жанындагы Инвест акча алмаштыруу жайын көрсөңүздөр, доллар 89,50, евро 97 сом 30 тыйын, рубль 09,78. Кечки курстар ушундай болду, туугандар. Сак саламатта туруңуздар, тапкан акчаңыздарга береке берген болсун. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Ой, пикир, комментарий калтырыңыздар.